ТРК Чүй телеканалында жаңылыктардын кечки чыгарылышы студияда Айдай Ташыбекова саламатсыздарбы. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бүгүн 14 ноябрда Бишкекте Манас Towers 45 комплексинин курулушунун пайдубалына капсула салды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Мындай көп кабаттуу комплекс өлкөнүн тарыхында алгачкы ирет курулуп жатат. Аны ишке ашырууга президенттин иш башкармалыгы жана чет элдик инвесторлор катышып жатканы айтылды. Курулушту 2,5-3 жылдын ичинде бүтүрүү пландалууда. Долбоор боюнча комплекс 45 кабаттуу болуп, анын ичинде 5 жылдыздуу мейманкана, бизнес борбор, жыйындар залы, ресторандар, гипермаркет, 20 миңден ашуун соода аянттары жана жер алдында 600 жеңил автоуна бата турган гараж болору кошумчаланды. Президент өлкөдө курулуш тармагы ыкчам өнүгө баштаганын белгилеп, мамлекеттик саясат инвесторлордун ийгиликтүү иштеши үчүн жагымдуу шарттарды түзүп, жеңилдиктер берилип жатканын кошумчалаган. Мамлекет башчы мейманкана өзүнчө уникалдуу жана таанымал имараттардын бири болоорун айтып, анын тегерегине дагы чоң-чоң имараттар курулаарын белгилеген. Жапаров долбоорго ылайык имараттын эң үстүндө тек учак жана панорама аянтчасы жайгашарын кошумчалаган. Жаңы имарат шаардын түштүк тарабында, түштүк магистральда жайгашары белгилүү болду. Бүгүн биз бир чети замандын талабы, бир чети өнүгүүгө карай алган багытыбыз менен мамлекетибиздин жүзү болгон борбор калабыз, Бишкектин көркүнө көрк кошуу ниетинде 5 жылдыздуу Манас Tower 45 мейманканасынын имаратын пайдубалын түптөп, ага мезгил кутусун салып олтурабыз. Эң алды борбор калабызга курула турган мейманкана комплекс заманбап дизайны менен айырмаланып, шаарыбызга көрк берип, борборго келген меймандарга ыңгайлуу шарттары менен жайлуу бир имарат болсун деп тилек кылалык. Манас Tower 45 мейманканасынын долбоорунда бурчтары байкалбаган жарым айсмал же тегерек элементтер менен өзгөчөлөнгөн имарат шаардын келбетин бир топ эле өзгөртөт экен. Өнүгүүгө бет алган Бишкек шаарыбызда бул мейманкана өзүнчө бир уникалдуу жана таанымал имараттардын бири болот деген үмүтүм чоң. Бүгүн Ысык-Ата районунда дагы бир жаңы мектеп ачылды. Боз Бармак айылында буга чейин мектеп жоктугунан окуучулар маданият үйүндө окуп келишкен. Көптөн берки бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн жазында жаңы имараттын курулушуна капсула салынган. 6 айда курулуш бүткөрүлүп, бүгүн мектеп пайдаланууга берилди. Окуучулардын жаңы мектептеги биринчи сабагы. Алар бул күндү көптөн күткөн. Буга чейин маданият үйүндө билим алууга аргасыз болгон балдар эми мектеп жаркыраган жарык, кенен, жылуу мектепте окуй тургандарына сүйүнүп турушат. Келечек муунга түзүлгөн мындай шарттар ата-энелерди да кубандырды. Кенендиги жакты, дагы терезелери жакты, парталары жакты, чоң-чоң парталар экен. Биз мурда мектепте, эски мектепте окуп жатканда, ал мектепте бизге кичине тар болчу. Бул мектеп өлө жакшы экен. Салуучуларга рахмат. Бул жакта мектеп бул чоң экен, ар бир класста кабинеттер бар экен. Мен дагы ушул мектепте дагы жакшы окуйм. Ушул мектеп ачылып атканга өтө чоң кубанып атам. Себеби, кубанганым себеби ушул жерден балдар агарып көгөрүп ушул Кыргызстанды көтөргөн, келечегин кең кылган, ушул элдин камын көргөн жаштардан чыксын. Келечектеги муундарыбыз, балдарыбыз окуп, билим алышып, анан билим алгандан кийин чоң-чоң окууларга окушуп, келечекте Кыргызстан бир алдыңкы эмелери болуп чыгышка биз тилектешпиз. Ак тилек жалпы билим берүү башталгыч мектебинин курулушу ушул жылдын жаз айында башталган. 6 ай аралыгында имарат баардык зарыл шарттар менен салынып бүткөрүлдү. Жалпы 12,5 миллион сом каражат сарпталса, мунун 4,5 миллиону мамлекеттик бюджеттин эсебинен, 8 миллиону Катар кайрымдуулук фонду тарабынан бөлүнгөн. Имарат 90 орунга ылайыкталса, учурда мектепке чейинки даярдоо жана 1-класстан 4-класска чейинки 47 бала билим алууда. 5 кабинет, окуу кабинети бар. Ашканасы, усулканасы бардыгы салынган. Баягы
madaniyat üyü bolgondo biyiktigi, anın jılуулугу, анын бүт условиясы азыркы булар окуй турган условияга ылайыктуу эмес болчу. Бирок ошого карабастан окуп жатышкан. Ал эми 100го жакын жогору класстын окуучулары азырынча коңшу интернационал айылындагы мектепке барууга мажбур. Президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү маселе келерки жылы толугу менен чечилип, дагы бир мектеп салынаарын билдирди. Келечекте бир дагы айылда ушул коңшу айылга балдар барып окуп агандай кылып туруп, ар бир айылга, ар бир айыл өкмөткө ушул маселелер буюрса чечебиз. Мындан бөлөк жалпы область боюнча 63 объект курулуш иштери жүрүп жатат. 63'түн 28'и ишке берилди. Бул ушул бүт социалдык объектилер, бул ушул мектептер, бул бала бакча, бул деген жанагы медицина тармагындагы объектилер. Быйыл Чүй облусунда 15 мектеп жаңы курулса, мунун 8'и окуу жылынын башталышы менен ишке берилген. Жыл соңуна чейин калгандары бүткөрүлүп, окуучуларга эшигин ачат. Ысык Атар районунда болсо, ушуну менен 5 мектеп, 1 бала бакча ачылды. Ал эми облуста алдыдагы 2 жыл ичинде жаңы салынууга муктаж 36 мектеп, 27 кошумча корпустун курулуусу пландалууда. Станил Бактыбеков, Нурайым Бешиналиев, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй. Ошондой эле бүгүн Бишкекте Касым жаңы конушунда пилоттук долбоор иретинде Шоола бала бакчасы ишке киргизилди. Анын алкагында мектепке чейинки билим берүү менен камтууну жогорулатуу боюнча инновациялык чечимдер киргизилген. Иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касымалиев катышып, мектепке чейинки билим берүү системасынын алгачкы жана эң маанилүү баскычы экендигин белгиледи. Себеби бул куракта адамдын ой жүгүртүү, көңүл буруу, эс тутум, сүйлөө сыяктуу негизги сапаттары калыптангандыктан билим берүүнүн кийинки баскычтарында баланын өнүгүүсүнө өөлгө түзүүчү маанилүү сапаттар бекемделет, деди ал. Касымалиев кошумчалагандай, пилоттук долбоорду ишке ашыруу бул бала бакчага баруучу балдардын санын 180 балага көбөйтүүгө мүмкүндүк берди. Долбоор президенттин демилгеси менен ишке ашып, билим берүү жана илим министрлигинин активдүү көмөгү менен аймактарды өнүктүрүү боюнча социалдык өнүктөштүк фонду тарабынан сунушталган. Атап айтканда, пилоттук долбоорго ылайык, жарактуу аянттын эффективдүүлүгүн жогорулатуу үчүн жылуучу керебеттер колдонулат. Бул балдардын оюндары үчүн, сабактары үчүн кошумча бош мейкиндикти түзөт. Бул чечим бала бакчанын чектелген аянтын эң натыйжалуу пайдаланууга мүмкүндүк берет. Ошондой эле бул демилге балдардын уктоочу бөлмөсү эс алуу үчүн гана эмес, окуу жана ойноо үчүн да пайдаланылганы менен өзгөчөлөнөт. Бүгүн 14 ноябрда Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Палестинанын Кыргызстандагы элчиси Жават Ават менен жолугушту. Парламенттин басма сөз кызматы кабарлагандай, жолугушууда эки өлкө ортосундагы алака тууралуу сөз болуп, элчи Палестинадагы учурдагы кырдаал боюнча маалымат берди. Нурланбек Шакиев Жогорку Кеңештин депутаттары бир күндүк маянасын Палестина элине жардам катары которуу чечимин кабыл алышканын, гуманитардык жардамдарда жөнөтүлөрүн айтты. Палестина элчиси 75 жылдан бери уланып келе жаткан зомбулук азыркы учурда түрдүү алааматтар менен коштолуп жатканын, акыркы баскынчылыктын кесепетинен 11 миңден ашуун адам набыт болуп, 30 миңден ашуун киши жараат алганын маалымдады. Алардын 75%дайы жаш балдар. Палестина элчиси элчилик ишмердүүлүгүн Кыргызстан менен Өзбекстанда айкалыштыра алат аткарат. Ал эми резиденциясы Ташкент шаарында жайгашкан. Аялдардын ишкердиги бул жөн гана экономикалык демилге эмес. Бул коомду өзгөртө ала турган кыймыл. Мындай пикирин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Турубаев аялдардын ишкердигин өнүктүрүүгө арналган Экспо аялдардын ишкердиги 2023 иш-чарасында билдирди. Иш-чаранын жүрүшүндө Турубаев бул сыяктуу иш-чаралар аялдар үчүн жумуш ордун көбөйтүүгө жана улуттук экономиканын кирешесинин жогорулатууга түрткү берүүчү аялдар ишкердигин өнүктүрүүгө олуттуу көмөк көрсөтөт, деп белгиледи. Аялдардын ишкердиги бул жөн гана экономикалык демилге эмес. Бул коомду өзгөртө ала турган кыймыл. Бүгүнкү иш-чара бардык аялдар үчүн адилеттүү жана коопсуз коомго карай кадам болсун, деди ал. Белгилей кетсек, Экспого Кыргыз Республикасынын бардык аймактарынан 273 адам катышты.
Экспонун расмий программасынын алкагында ишкер айымдар шыктандыруучу окуялар менен бөлүшүп, кызыктуу мастер-класстарга катышып, ал эми 12 ишкер айым инвесторлор тобуна өздөрүнүн бизнес долбоорлорун сунуштап, бизнесин өнүктүрүү жана кеңейтүү үчүн инвестиция тартуу боюнча бизнес жолугушууларга катышты. Эки финалист Кыргыз Республикасынын атынан чыгып 2024 жылдын июнь айында Стамбулда өтүүчү аймактык Expo Capital Quest көргөзмөсүндө эл аралык инвесторлордун кеңири аудиториясына өздөрүнүн бизнес долбоорлорун сунуштоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Контрабандалык 999,9 үлгүдөгү алтын эритмесинин 51 килограмм 866 грамм салмактагы алтын куймалары кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, коррупциялык схемаларды жоюу, контрабандага жана көмүскө каражаттарды адалдоого багытталган трансулуттук кылмыштуу топторду аныктоо жана бөгөт коюу боюнча көрүлүп жаткан пландуу иш-чаралардын жүрүшүндө Манас эл аралык аэропорту аркылуу алтын куймаларын системалуу түрдө контрабандалык жол менен алып өтүү фактылары боюнча маалымат алынган. Алынган маалыматтарга ылайык, чет элдик жеке ишкерлер материалдык байлыктарды мыйзамсыз алуу, алтын куймаларын кайра сатуу максатында контрабандалык жол менен алып өтүү боюнча туруктуу канал уюштурушкан. Тактап айтканда, УКМК тарабынан Манас бажысы менен биргеликте 999,9 үлгүсүндөгү алтын эритмесинин 51 килограмм 866 грамм салмактагы алтын куймалары кармалды. Жогордагы фактынын негизинде чет мамлекеттин бир жараны кармалды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан калкты азык-түлүк менен камсыз кылуу шартында экономикалык коопсуздукту жакшыртуу боюнча көрүлгөн иш-чаранын жүрүшүндө Бишкектин гипермаркеттерде мөөнөтү өтүп кеткен импорттук азык-түлүктөрдү сатуу фактылары аныкталды. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Бишкектеги компалардын биринде азык-түлүктөрдүн жарактуулук мөөнөтү өзгөртүлүп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жыйынтыгында айыл чарба министрлигинин алдындагы ветеринардык кызматтын жана Бишкек шаарынын санитардык-эпидемиологиялык станциясынын адистерин тартуу менен ижарачы ишкерлер иштеткен Бишкек шаарындагы масла сыр базанын компаларынын биринде тинтүү иштери жүргүзүлдү. Аталган ишкерлер мөөнөтүнөн өтүп кеткен мөөнөттөрдү кайра басуу, чет элдик чийке колбаса азыктарын жеткирүүчүлөрдүн этикеткаларын даярдоо боюнча жашыруун цех уюштурушканы, кийин алар Кыргызстандагы ири соода түйүндөрү аркылуу калкка сатып жаткандыгы аныкталган. Мындан тышкары, өлкөнүн бажы жана салык органдары тарабынан эсепке алынбаган чет элдик жана жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн товарлары да аныкталды. Бул кылмыш иши боюнча жеке ишкерликтин ээси КСА аттуу жараны кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда бул жарактуулук мөөнөтү өтүп кеткен тамак аш азыктарын Кыргыз Республикасынын аймагына алып кирүүгө уруксат берген кызмат адамдарын аныктоо, ошондой эле ушул сыяктуу башка фактыларды аныктоо боюнча ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Маалымат үчүн, жарамдуулук мөөнөтү өтүп кеткен продукт бул жарактуулук мөөнөтү өтүп кеткен, бирок начарлоонун ачык белгилери жок. Көгөрүү, жыт, чирик. Бузулган тамактарды жегенден кийин олуттуу ден соолук көйгөйлөрүнө алып келиши мүмкүн. Орточо жана оор уулануу, аллергиялык реакция, ичегиге бактериялардын киришинен улам тамак сиңирүүнүн бузулушу, кусуу, баш айлануу жана жүрөк айлануу, курсактагы курч жана кесүүчү оору, боордун калыбына келгис же калыбына келтирилбеген бузулушу, бите курттар менен инфекция. Жайыл райондук мамлекеттик администрациясында жашы жете элек өспүрүмдөр арасында укук бузуулардын алдын алуу иштери жүргүзүлдү. Райондун прокурорлорун, милиция кызматкерлерин жана билим берүү адистерин чогултууга октябрь айынын аягында Каравалта шаарында болгон резонанстуу окуя себеп болду. 50 окуучу катышкан массалык мушташ атышууга чейин алып келген. Автандил Бактыбеков окуянын чоо жайы тууралуу айтып берет. Альсевка 25 октябрда түнкү саат 1:00 чамасында Каравалта шаарындагы Сосновка бурулушу деп аталган тилкеде өспүрүмдөрүн арасында мушташ болгон. Жапырт мушташтын катышуучуларынын баары 2005-2007 жылы туулгандар. Алардын бири аңчылык куралдан ок чыгарып, натыйжада 2008 жылы туулган өспүрүмдү жарадар кылган. Бутунан жараат алган бала Жайыл райондук ооруканасынын травматология бөлүмүнө жеткирилген.
арадан көп өтпөй мушташ учурунда оқ чыгарган өспүрүмдүн өздүгү такталган. Ал 2005 жылы туулган Жайыл районунун Алексеевка айылынын тургуну болуп чыкты. Тергөөнүн жүрүшүндө окуянын чоо жайы, курал кайдан алынгандыгы такталат. Жалпысынан бул факт боюнча 3 кылмыш иши козголгон. Тополон боюнча бейбаштык статьясы менен 3 кылмыш иши козголгонбуз. Азыр тергелип жатат. Бир 10-15 күндүн ичинде сотко жиберебиз. Анын ошол жерде тополонго катышкан балдардын ата-энелерине дагы административный штраф боюнча, административный кодекс боюнча штраф салабыз. Ушу буларга жетишсек, ар бир адам тартиптик болобу, административдик болобу, кылмыш болобу, жоопкерчиликке тартылгандан кийин гана өздөрүнүн жоопкерчилигин сезе баштайт да. Жаш балдарга жасалган же балдар өзү катышкан кылмыш кырсык окуялары көбөйүүдө деп укук коргоочулар жана балдар иштери боюнча адистер коңгуроо кагууда. 9 айдын ичинде Жайыл районунда балдар тарабынан жасалган 27 кылмыш катталган. Бүгүнкү жыйынга чогулгандардагы жаш өспүрүмдөр катышкан укук бузуу кылмыш иштеринин санынын өсүп жаткандыгын айтышып, алардын алдын алуу чараларын талкуулашты. Кроме подростков, которые несовершеннолетние. Октябрь айынын аягында орун алган окуяда бир гана мектеп окуучулары эмес, Каравалтадагы техникумдун студенттери да катышкан. Алардын бардыгынын ата-энелери менен жолугушуу уюштурулуп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Антпесе кээ бир ата-энелер балдары түнкү убакытта кайда жүргөнүн билишпептир. Ошол себептен райондо мындай окуялардын кайталанбашы үчүн тийиштүү иш-чаралар көрүлөт. Момент, как бы он остро стоит и постоянно на слуху. Жайыл районунун прокуратурасы тарабынан уюштурулган жыйында жооптуу кызмат адамдары тарабынан функционалдык милдеттерин талаптагыдай эмес аткарган учурда мыйзамдарда каралган тартипте тийиштүү чаралар көрүлүп, жоопкерчиликтери каралабары эскертилди. Ошондой эле мугалимдердин гана эмес, ата-энелердин да жоопкерчилиги тууралуу сөз болду. Окуучулар менен дагы жеке иштер жүргүзүлдү. Эми мынакей бизде экинчи чейрек жаңы башталган атат, графиктер түзүлдү. Могу октябрдын, то есть ноябрдын ичинде жалпы райондогу мектептердин арасында укук бузуу боюнча ата-энелер окуучулар арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Биз барыбыз укугубузду жакшы билебиз дагы, милдетибизди аткарбай калабыз да. Бүгүн ошолорду түшүндүрө алдык да. Бул жерде педагогтор гана эмес, же милиция органдары гана эмес, ата-энелерде да жоопкерчиликтүү да. Ошого бүгүн суроолорду берип, алардан да жооп алдык. Чындыгында бул жерде ата-энелер дагы сөзсүз түрдө балага тарбия бериш керек. Балдардын укуктарын коргоо прокуратура органдарынын ишмердүүлүгүнүн артыкчылыктуу багыттарынын бири. Андыктан бул багытта мындан башка да түшүндүрүү, алдын алуу иш-аракеттери улантыла бермекчи. Автандил Бактыбеков, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Бүгүнкү күндө өлкөдө кант диабетине чалдыккандардын расмий саны 80 миңге чукул, бирок бул оорунун жайылган масштабы расмий статистикадан алда канча көп жана анын ичинен кээ бир бейтаптар илдет тууралуу кабары жок болушу мүмкүн. Кант диабетинин алдын алуу, андан коргонуу жолдору тууралуу бүгүнкү бүткүл дүйнөлүк кант диабети менен күрөшүү күнүнө карата өткөрүлгөн семинарда талкууланды. Семинарда медициналык мекемелердин өкүлдөрү үчүн кант диабетинин алдын алуу жана дарылоо планындагы эң маанилүү суроолорго, атап айтканда кант диабети деген эмне, өлкөдө кант диабетинин актуалдуулугу, кант диабетинен кантип коргонуу керек жана кант диабетинин татаалдашын кантип алдын алса болот өңдүү суроолорго жооп берилди. 80 миңге чукул киши катталган, бирок бул расмий түрдө гана катталгандар. Саны андан бир 5-6 эсе көп да. Себеби көбү өзүнүн оорусун билбей жүргөндөр. Алар өзүнүн канынын деңгээлин текшербей, себеби кан диабети бул оору мындай көп жыл симптомсуз өтөт. Ошон үчүн баягы жанды кейитпейт эчтеке. Киши жүрө берет. Анан биз баягы катталган келгенде башка оорулар менен келип, же операция болгондо, же инсульт, же инфаркт болгондо ошондо кандын көлөмөсү, деңгээли жогору болгонун билип, ошондо диабет билинип атат да, а бул өтө кеч. Ошон үчүн баягы эрте скрининг жасаш керек. Бул оору скринингди талап кылат да. Кант диабети дүйнөдөгү эң кеңири таралган өнөкөт оорулардын катарына кирет жана бул оору акыркы убакта абдан актуалдуу болуп калган социалдык көйгөй катары изилдене баштады. Кыргызстандын көптөгөн жарандары кант диабети менен ооруганына көңүл бурушпайт же такыр билбеши да мүмкүн. Андыктан жыл башынан бери эндокринологиялык борбор тарабынан калкка түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Ден сак жашоого умтулуңуздар деп айтмакмын. Ашыкча салмактуулук менен күрөшүңүздөр. Бизге чет мамлекеттен келген жанагы тез тамактануу, фастфуд дегендерден арылууну аракет жасаңыздар.
кыймылдуу жашоого аракет жасаңыздар. Анан эгер ошол фактор риска деп коет, группа риска деп коет, ошол группага кирген кишилер бир жылда бир жолу үй бүлөлүк дарыгерлерге кайрылып, кандай кант деңгээлин текшерип коюшту сиздерди суранат элек. Диабеттин баштапкы белгилери билинбейт. Дарыгерлер ден сак жашоо образын сактоо, туура тамактануу, ден соолукка кам көрүү зарыл экендигин эскертишет. Айдай Ташыбекова, Улук Азизбеков, Асылбек Курманалиев, УТРК Чүй. Кыргызстан ИАЭП мамлекеттеринен буудайдын импортун арбытканын улуттук статистика комитетинен айтышты. Быйыл 9 айда Кыргызстанга 214200 тонна буудай импортталды. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 32900 тоннага көп. Буудай саткан өлкөлөр: Россия 206900 тонна, 29,8 тоннага көп. Казакстан 7300 тонна, 29,8 тоннага көп. Түркия 200 тонна. Былтыр импортолгон эмес. Кургакчылыктын айынан быйыл Кыргызстан эгинди былтыркыдан 100000 тоннадай аз жыйнады. Ысык Ата районунун дыйкандары кант кызылчасынын түшүмүн жыйнап жатышат. Бул жылы кызылча өткөн жылга салыштырмалуу көбүрөөк аянтка себилген. Учурда жыйноо иштери 80%га жыйынтыкталып калды. Аба ырайы жакшы болуп турса, 1-2 апта ичинде толук жыйналып бүтөт. Ал эми чогулган кызылча темир жол аркылуу кайра иштетүүгө Кошой заводуна жөнөтүлүп жатат. Автандел Бактыбеков темага токтолот. Ысык Ата районунда кант кызылчасын жыйноо иштери дээрлик 80%дан ашык жыйынтыкталып калды. Учурда канттагы кызылча кабыл алуу пунктунда иш кайнап турган убагы, бул жерден күнүнө 25-30 вагон, тагыраагы 1700-1800 тонна кант кызылчасы Сокулуктагы Кошой заводуна жөнөтүлүүдө. Быйылкы жылы Ысык Ата району боюнча 3400 гектардан ашык аянтка кант кызылчасы айдалган. Учурда 2700 гектардан кызылча жыйналып алынды. Орточо түшүмдүүлүк 350 центнерди түзүүдө. Жыйналган түшүмдү кабыл алуу кант жана станция Ивановка пункттарында жүрүп жатат. Кызылча кабыл алуу 20 сентябрда башталган. Бизге Ысык Ата жана Аламүдүн райондорунун дыйкандары түшүмүн өткөрөт. Күнүнө 2000 тоннага чейин кызылча кабыл алып, заводко 1700 тонна жөнөтөбүз. Дыйкандар менен эки келишим боюнча иштешебиз. Биринчиси 70-30. Анда кызылча өткөргөндөр 30% түшүмүнө 5 сом 80 тыйындан акча, калганына шекер алышат. Экинчи келишимде таза шекер гана берилет. Ысык Ата районунун дыйкандары үчүн кант кызылчасы кирешенин негизги булактарынын бири. Жер иштеткендер жыл сайын өсүмдүктүн мол түшүм берүүчү жаңы сортторун өстүрүп жатышат. Жергиликтүү дыйкандар негизинен Сокулуктагы Кошой заводу менен иштешет. Кызматташуу эки тарап үчүн тең пайдалуу. Кант кызылча менен келишим түрүндө түзүлгөн договорлор бар. Полностью ушу кызылчаны кантка өткөрсөк болот. Же дагы бир договор бар. 30% акчалай, 70% кант менен берилет. Ошо бүгүнкү күнү биз ошо акча, кызылча, кант деген договор менен өткөрүп атабыз. Райондо кызылча былтыркыдан көп аянтка себилгени менен быйылкы аба ырайына байланыштуу түшүм начарыраак болду. Кант кызылчасын жыйноо иштери 1-2 аптанын ичинде жыйынтыкталат деп күтүлүүдө. Былтыркы жылга салыштырмалуу түшүмдүүлүк улдый. Бул кесепеттери деген азыр деген республика боюнча суунун жетишсиздиги болуп атат. Ошого байланыштуу кызылча деген билесиздер, бир эле суу ичпейт. Кызылча деген жок дегенде бир 4 жолу суу ичиш керек болот да. Азыркы учурда болсо 2900 гектары алынып бүттү, 500 гектардай калды. Түшүмдүүлүгү болсо 350 центнерден болуп атат. Эскерте кетсек, кант кызылчасы негизинен Чүй облусунда өстүрүлөт. Жыйналган түшүмдү өлкөдөгү Кайыңдыгант жана Кошой заводдору кайра иштетип шекер өндүрөт. Тандил Бактыбеков, Жумай Исманалиев, УТРК Чүй. Бүгүн Бишкекте дени сак улут өнүккөн өлкө ураны астында Ден соолук 2023 жарышы өттү. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришкендей, жарыш КМШ-га мүчө мамлекеттердин саламаттык сактоо боюнча кызматташтык кеңешинин 36-чы жыйынынын алкагында уюштурулган. Жарыш миңден ашуун катышуучулардын башын бириктирди. Анын ичинде Кыргызстандын саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев,
Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Кыргызстандагы өкүлү доктор Ливиу Ведраско, Бишкек шаарынын вице-мери Виктория Мазгачева, Жогорку кеңештин депутаттары, КМШ өлкөлөрүнөн келген коноктор, саламаттык сактоо уюмдарынын жетекчилери, медицина кызматкерлери жана медициналык окуу жайлардын студенттери бар. Бул жарыш физикалык активдүүлүккө дем берүү үчүн гана эмес, ошондой эле сергек келечекти түзүү боюнча маанилүү сүйлөшүүлөрдү баштоо үчүн иштелип чыккан. Бүгүнкү күн бизге чогулуп, сергек жашоону колдоо үчүн өзгөчө себеп. Ден соолук 2023 бул физикалык активдүүлүк гана эмес, бул өзүңө, ден соолугуңа жана албетте бүтүндөй коомго кам көрүү мүмкүнчүлүгү. Бул жарыш сиздердин дени сак келечекке болгон алгачкы кадамыңыз болсун, деди Алымкадыр Бейшеналиев. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бул жана башка маалыматтар менен биздин социалдык баракчалардан таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.